Саламатсыңар балдар. Кезектеги география сабагын окуп үйрөнүүнү баштайбыз. Эмесе балдар, окуу куралдарыңарды алып, сабакка активдүү катышабыз. Сабакты баштаардын алдында мурунку өткөн сабакты кайталоо максатында суроого жооп берип алалы балдар. Эмесе суроо: өсүмдүк жана жаныбарларды эмне үчүн коргоого алабыз деп ойлойсуңар балдар? А. Жоголуп бараткандыгы үчүн. Б. Коргоого муктаждыгы үчүн. Кана балдар, ойлонуп көрүп суроого жооп бергенге аракет кылабыз. Өсүмдүк жана жаныбарларды эмне үчүн коргоого алабыз деп ойлойсуңар? Азаматсыңар балдар, эмесе баардыгыңар тең бул суроого туура жооп бердиңер болуш керек деп ойлойм. Эмесе өсүмдүк жана жаныбарларды жоголуп бараткандыгы үчүн коргоого алат экенбиз. Эмесе бүгүнкү сабагыбыздын темасы сейрек жана жоголуп бара жаткан өсүмдүк жана жаныбарларын коргоо. Сабактын жүрүшүндө Кыргыз Республикасынын кызыл китеби сейрек жана жогоруп бараткан өсүмдүк жана жаныбарларды коргоо. Адамдын өндүрүштүк активдүүлүгүнөн атмосфера, океан, көл, дарыя суулары булганып, өсүмдүктөр жок болуп, жаныбарлардын көп түрлөрү тукум курут болууга алып келип жатат. Мына ошонун негизинде балдар азыркы күндөгү экологиялык абалдагы ушунчалык курч бойдон калууда. Андан сырткары, азыркы учурда көптөгөн адамдар малдарга, токойдогу жапай жаныбарларга аңчылык кылуу жолдору менен дагы жаныбарлардын санын азайтып жатат. Андан сырткары белгилей кетчү нерсе, азыркы учурда көптөгөн дарылык касиети бар өсүмдүктөрдү чогултуп жатабыз. Изилдөөчүлөр өсүмдүктөрдүн дары-дармектерди жаратуу үчүн колдонула турган түрлөрүн адистер аныктай электе жок болуп кетиши мүмкүн деп дагы аныктап жатышат. Өсүмдүктөр дүйнөсүнүн эбегейсиз бөлүгү акылга сыйбагандыктан улам коркунуч алдында турат. Андан сырткары, кеңири аймактарды талап кылган табигый чөйрөгө тийгизген таасири чоң болгондуктан жер кыртышынын экосистемасынын бузулушуна алып келүүдө. Айрыкча мал жаюуда жерлер такырданып, өсүмдүктөр өспөй калган учурлары дагы бар. Мына ошол максатта 1934 жылы Брюсселде жаратылышты коргоонун эл аралык бюросу түзүлгөн. Бул демилге ЮНЕСКО тарабынан колдоого алынып, 1948 жылы жаратылышты коргоо боюнча эл аралык биримдик түзүлгөн. Мына ошол максатта эл аралык кызыл китеп 1966 жылы басылып чыгарылган. Кыргыз Республикасынын кызыл китеби Кыргызстандагы сейрек кездешүүчү жана жоголуп бара жаткан жаныбарлардын, өсүмдүктөрдүн жана козу карындардын аннотацияланган тизмеси 1981 жылы бекитилген. Анын эки басылышы бар. Биринчи басылышы 1985 жылы, экинчиси 2006 жылы басылып чыккан. Биздин республикада азыр 4100 татаал түзүлүштүү өсүмдүктөрдүн, башкача айтканда жогорку өсүмдүктөрдүн түрлөрү өсөт. Алар 875 урууга, 140 тукумга карайт. Бул дүйнөлүк флоранын 2% камтыйт. Флорасы бай болуп, Батыш Тянь-Шань жана Памир Алай тоо системалардагы эсептелет. Кыргыз Республикасынын кызыл китебине жалпысынан сүт эмүүчүлөрдүн 13 түрү жана түрчөсү, канаттуулардын 31 түрү жана түрчөсү, сойлоп жүрүүчүлөрдүн 3 түрү, балыктардын 1 түрү, курт кумурскалардын 16 түрү жана жогорку өсүмдүктөрдүн 65 түрү Кыргыз СССРнын кызыл китебине киргизилиш керек болчу. Бирок 1985 жылы чыккан Кыргыз СССРнын кызыл китебинин биринчи басылышына биринчи тизмедеги түрлөр гана кирген. Сүт эмүүчүлөрдүн 13 түрү жана түрчөсү, канаттуулардын 20 түрү жана түрчөсү, сойлоп жүрүүчүлөрдүн 3 түрү, балыктардын 2 түрү, курт кумурскалардын 5 түрү жана жогору өсүмдүктөрдүн 65 түрү 2006 жылга чейин кызыл китеп кайрадан басылып чыккан эмес. Андан кийинки заманбап басылмада сүт эмүүчүлөрдүн 23 түрүн, канаттуулардын 57 түрүн, сойлоп жүрүүчүлөрдүн 8 түрүн, амфибиялардын 2 түрүн, балыктардын 7 түрүн, муунак буттуулардын 18 түрүн, жогорку өсүмдүктөрдүн 83 түрүн, козу карындардын
6 түрүн камтыйт. Мына ошентип био түрдүүлүк адам баласына зор коркунуч туудуруп жаткан жагдайдын бири. Бул жер бетиндеги биотүрдүүлүктүн кыскарышы. Биотүрдүүлүк боюнча эл аралык конвенция 1992 жылы Рио-де-Жанейрода кабыл алынган. Биздин республика ага 1996 жылы кошулган. Эмесе балдар, суроого көңүл бурабыз. Суроо төмөнкү жаныбарлардын кайсынысы сейрек кездешет деп ойлойсуңар балдар? Илбирс, карышкыр, каман, түлкү берилген экен. Кана балдар, ойлонуп көрүп суроого жооп беребиз балдар. Сабакка активдүү катышабыз. Азаматсыңар балдар эмесе, төмөнкү жаныбарлардын азыркы күндө эң сейрек кездешкени бул илбирстер экен. Илбирстер мышыктар тукумундагы аскалуу бийик тоолордо жашоочу жырткыч айбан. Кыргызстанда дагы кезген. Илбирстин системалык оорду азыркы күнгө чейин аягына чейин аныктала элек. Алар азыркы күндө пискем, чандалаш, талас, кыргыз, суусамыр, чаткал тоолорунда, суусамыр Фергана өрөөндөрүндө, ошондой эле Түркистан алай кырка тоолорунда, Күнгөй жана Тескей ала тоолорунда, Нарын тоолорунда, Молдо жана Атбашы, Сарыжас тоолорунан кездештирүүгө болот. Азыркы учурда илбирстердин саны абдан азайып кеткендиктен алар жоголуу коркунучу алдында турган жаныбарлардын катарына кирет. 20-кылымда эл аралык жаратылышты коргоо бирикмесинин кызыл китебине киргизилген. 2010 жылы такталган маалымат боюнча илбирстерди атууга тыюу салынган. Кыргызстан илбирстер көп жашаган өлкөлөр катарына кирет. 2013 жылы Кыргызстанда 307 илбирс бар. Алар Ысык көл областында 129, Нарын областында 23, Чүй областында 52, Талас областында 24, Жалал-Абад областында 52, Ош жана Баткен аймактарында 27-ге жакын илбирстер катталган. Кыргызстандагы илбирстер Тескей ала тоодо, Кыргыз ала тоосунда, Талас ала тоосунда, Чаткал, Какшал тоо кыркаларында, Фергана жана Памир алай кырка тоолорунда дагы кезген. Илбирстер 5 арал коругунда, Ысык көл коругунда жана ошондой эле Нарын коругунда дагы бар. Андан сырткары Сары Челек биосфералык коругунда, Сарычат ээр таш коругунда жана Аларча улуттук сейил багында дагы кездештире алабыз. Андан кийинки жаныбарлардын бири таш суур, же ак төш, же ак төштүү суусар, же тоо суур чычкан жырткыч сүт эмүүчү. Бул жаныбар көп уктабаган жырткыч. Жыл бою активдүү, ошондой эле куштар менен тамактанууда дагы көрүнүктүү орунду ээлейт. Күүгүмдө жана түнкүсүн күндүз баш калкалоочу жайларда активдүү. Кыргызстандын бардык жеринде кездештирүүгө болот экен. Андан кийинки кызыл китепке киргизилген жаныбарлардын бири бул марал. Бугу эркеги, марал ургаачысы. Биринчи жолу маралдар жөнүндө маалыматты Северцев аныктаган. Учурда Кыргызстандын аймагында маралдын таралышынын мүнөзүн төмөндөгүдөй формада көрсөтсө болот. Алар Күнгөй ала тоо кыркаларында, Каркыра жана Түп дарыяларынын жогорку агымдарында, Алтын Арашанда жана ошондой эле Атбашы, Жаңы жер аймактарында, Тескей ала тоодо, жогорку Кемин токой чарбаларында жана ошондой эле Нарын кырка тоосунун түндүк капталында, Нарын коругунун чегинде дагы маралдар бар. Кызыл китепке кирген жаныбарлардын бири бул аркар. Аркарды биз тоо кочкору же аркар деп атайбыз. Булар уйлардын тукумунан чыккан туяктуу сүт эмүүчү. Борбордук жана Орто Азиянын тоолуу аймактарында жана Сибирдин түштүгүндө жаратылышты коргоо уюмдары тарабынан корголгон жана ошондой эле азыркы убакта эл аралык кызыл китепке кирген жаныбар. Көбүнчө бул жаныбарлар эң бийик тоолуу аймактарда, республикабыздын бардык аймактарында кезигет деп айтсак болот. Андан сырткары кызыл китепке кирген дагы бир жырткыч жаныбарлардын бири бул кызыл карышкыр же тоо карышкыры деп атап да коебуз балдар. Бул Гималай карышкыры ит тукумунун жырткыч сүт эмүүчүсү. Кызыл китепке кирген жана ошондой эле сейрек кездешүүчү ит жоголуу
коркунучунда турат азыркы күндө. Бул кызыл карышкыр көбүнчө Тескей ала тоодо жана ошондой эле Ак Сай аймактарында, Кыргыз ала тоосунда, Чаткал жана Талас ала тоосунда, Фергана ала тоосунда, андан сырткары түштүк жакта дагы, Баткен аймактарында дагы кездешет. Дагы бир сейрек кездешүүчү жаныбарлар бул жейре чүткор. Кыргызстанда сейрек кездешүүчү жоголуп бара жаткан жаныбар. Эгерде буга чейин аны Кыргызстандын бүт аймагынан байкасак болот эле, азыркы күндө биз жолуктура албайбыз, же болбосо булардын саны азыркы күндө абдан кескин азайып кеткен. Булар дагы өзүңөр көргөндөй көбүнчө Кыргыз ала тоосунда, Талас өрөөнүндө, Талас кырка тоолорунда, Фергана тоосунда жана ошондой эле Фергана өрөөнүнүн этектеринде, алай аймактарда, Туркестан кырка тоолорунда биз буларды кездештире алабыз, бирок булардын саны азыркы күндө абдан азайып кетти. Андан кийинки кызыл китепке киргизилген жаныбар бул Тянь-Шань күрөң аюусу. Памир, Тянь-Шань жана Гималай тоолорунда жашаган күрөң аюунун өзүнчө бир өзгөчө түрчөсү. Салыштырмалуу кичинекей көлөмгө ээ болуп эсептелет. Тулку бою 140 сантиметрге чейин жетип, салмагы 300 килограмм. Аюуларды биз көбүнчө чоң кеминдин чыгыш жагынан кездештире алабыз. Ошондой эле Нарын тоосунда, Ак Сай Арпа аймактарында, Ат башы кырка тоосунда, Фергана кырка тоосунда жана Кыргыз ала тоосунда, Чаткал, Талас ала тоолорунда жана ошондой эле алай аймактардан биз күрөң аюуну кездештире алат экенбиз. Андан кийинки кызыл китепке кирген дагы бир жырткыч жаныбар бул сүлөөсүн. Сүлөөсүндүн салмагы 25-30 килограммга чейин жетет. Бул жаныбар өзгөчө териси менен бааланат. Негизинен Орто тоодогу токой жана тоо кыркаларындагы бадалдуу аймактарда жашайт. Азыркы күндө капчыгайлардын жайылмаларында дагы сүлөөсүндөр каттала баштады. Мисалы үчүн Шамшы, Кегети, Ысык Ата, Аламүдүн, Аларча, Ак Суу, Жарды, Кайыңдыдан дагы азыркы күндө биз бул сүлөөсүндөрдү кездештире алабыз. Демек, сүлөөсүндөр республикабыз боюнча дээрлик көпчүлүк аймактарда таралган жырткыч жаныбар деп айтсак болот. Андан кийинки дагы кызыл китепке кирген жаныбарларга бул жарганаттар кирет. Жарганаттар үңкүр экосистемасынын маанилүү звеносу. Жарганаттар адамдын жакындыгына ылайыкташтырылган эмес, ошондуктан өтө аялуу болуп эсептелет. Жарганаттар бир нече жүзгө чейин колонияда жашашат. Жарганаттар өтө жай көбөйүшөт. Демек, бир нече ондогон жарганаттардын колониясынын өлүмү бул олуттуу жоготуу болуп эсептелет. Алардын санын калыбына келтирүү үчүн 5-10 жыл талап кылынат. Кыргыз Республикасынын кызыл китебине кирген ошондой эле жаратылыштын жана жаратылыш ресурстарын сактоо боюнча эл аралык кызыл китепке кирген дагы жарганаттар Кыргыз Республикасынан катталып атат, үңкүрлөрдө байырлашат. Дагы бир кызыл китепке кирген жаныбардын бири бул кидик кошаяк. Жашоо чөйрөсүндө чөп өсүмдүктөрү өсүп кеткен жалпак же бир аз жантайыңкы чопону, урандыларды тандап, ошол жерлерге ийиндерде жашашат. Көбүнчө бул чөлдөр же жарым чөлдөр аймактарда жашашат. Ал эми булардын алп түрчөлөрү дагы 3500 бийиктиктерде жайгашкан талаалардан дагы кездештире алат экенбиз. Дагы эле болсо булар чөлдүн ландшафты менен гана чектелишет. Төмөндө түрчөлөр ортоңку тоолордон төмөн түшүшпөйт. Алар кышы ошол жерге кышташат. Бирок тоолуу Ак Сайда сентябрь айларынан кийин кышкысын булар ийинине кирип, апрель-май айынын башына чейин ийинден чыгышпайт экен. Ал эми ылдыйкы бийиктиктерде климаты анча катаал эмес болбогон, мисалы Ысык көлдө мезгилдүү ойгонуу мезгилдери дагы болот экен. Демек, Кишик Кодаяк бул көбүнчө Кыргыз ала тоо жана Талас ала тоо аймактарында көп мекендеген жаныбар. Эмесе балдар, кийинки суроого көңүл бурабыз. Эмне үчүн өсүмдүктөрдү коргоо ар бир адамдын иши деп ойлойсуңар? А. Жашоону камсыз кылгандыгы үчүн, Б. Көп болгондугу үчүн, В. Азайып бараткандыгы үчүн, Г. Көйгөйлүү болгондугу үчүн. Кана балдар, эмне үчүн өсүмдүктөрдү коргоо ар бирибиздин ишибиз деп ойлойсуңар? Кана балдар, суроого жооп берип, сабакка активдүү катышабыз. Эмесе азаматсыңар балдар, биз өсүмдүктөрдү жашоону камсыз кылгандыгы үчүн
коргоо, өсүмдүктөрдү коргоо бул биздин ар бирибиздин ишибиз экен. Эмесе балдар, республикада жалпы эле дүйнө жүзүндө өсүмдүктөр планетада жашоону камсыз кылуудагы ролу чоң. Аларсыз жер бетинде кычкылтек болбой жана дээрлик баардык тирүү организмдер өлүп жок болушу да мүмкүн. Ошондуктан өсүмдүктөр дүйнөсүнүн, айрыкча токойлордун жок болуп кетиши азыркы күндөгү эң көйгөйлүү маселелердин бири. Токойлорду кыюу абдан узак мезгилден бери азыркы күнгө чейин уланып келе жатат. Илгертеден бери адамдар жыгачтарды ар кандай максаттарда колдонуп келишкен. Ошентип токой адамдардын экономикалык иш-аракетинен жапа чегип азыркы күндө коргоого алынган. Бирок ошол эле учурда токойлорду кыюу жана аларды отургузууга караганда кыйла активдүү жүрүп жатат. Анткени өстүрүү үчүн абдан көптөгөн жылдар талап кылынат. Ал эми бакты кыйып коюу бир нече минуттун ичинде гана жүрөт деп айтсак болот. Мына ошо токой өсүмдүктөрдүн ичинен республикабызда корголгон өсүмдүк бул ак карагай, Семенов пихтасы деп аталат. Батыш Тянь-Шандын реликт эндемиги, бийиктиги 30 метрге чейин жетет. Жашоо узактыгы 300-350 жылга чейин өсөт. Ал пирамидалуу, мамычалуу, Батыш Тянь-Шань, Атойнок, Узун Акмат жана Чаткал тоогуркаларынын боорлорунда, ошондой эле Таласта Беш Таш дарыясынын капчыгайында, Суусамыр ала тоосунда жана ошондой эле Чычкандын чыгыш тарабында дагы бул карагай өсүмдүгүн кездештирсек болот. Ал 1975 жылдан бери республиканын аймагында Кыргыз СССР министрлер советинин токтомуна ылайык корголууга алынган. Кыргыз СССРынын кызыл китебине 1985 жылы кирген түр сары челек биосфералык коргунда корголгон. Дагы бир уникалдуу өсүмдүк. Бул Кыргызстанда деңиз деңгээлинен 3000-4500 метр бийиктикте жогору болгон гүл өсөт. Бул кар лотосы деп атап коет. Бул укмуштуудай гүлдүн илимий аталышы оролгон сассурея. Кээде аны оргадай сассуреясы, оролгон ачуу, карлуу сүйсер, моюн корицасы деп көптөгөн аттарга ээ болгон. Синьцзян тоо лотосы деп дагы аташат. Кыргызстандын туристтик клубунун өкүлү Влад Ушаковскийдин айтымында бул таң калыштуу жана сейрек кездешүүчү гүлдүн илимий аталышы оролгон сассюр. Июль-август айларында гүлдөйт, көбүнчө жай мезгилдеринде кызыл китепке киргизилген өсүмдүк коргоого муктаж болгон өсүмдүк. Республикабызда өтө сейрек кездешүүчү өсүмдүк. Влад Ушаковский белгилегендей, аны табуу сейрек көрүнүш. Өсүмдүк бийик тоолорго жашынып, түзмө-түз таштарда өскөн өсүмдүк. Демек, сассурея бул борбордук Тянь-Шандын түштүк эңилчекте күнгөй жана тескей ала тоолорунан кездештирсек болот. Борбордук Тянь-Шанда түштүк эңилчектен күнгөй жана тескей ала тоолорунан дагы бул гүлдү кездештире алабыз, бирок бул гүл өтө сейрек кездешет. Андан кийинки республикабызда дагы эң сейрек кездешкен бир өзгөчө мааниге ээ болгон гүл бул табиятынан кооз гүл деп аталган айгүл гүлү. Илимий эмгектерде Рябчик Эдуарда деп аталат. Бул ажайып кооз гүл жалаң гана таштуу жерлерде өсүп, тамыры да терең жайгашат. Бир караганда гүлдүн ичинен чоң шүйдүрүм тамчыларын да байкоого болот. Айгүл гүлүнүн 1-2 сөңгөгүндө 5-6, айрымдарында 7-8 кадимки коңгуроону элестеткен таа жылуу, узун жалбырактуу, кочкул кызыл сары түстөгү гүлдөр адамдарды өзүнө тартып турат. Азыр айгүл гүлү корукка алынып, андагы гүл СССРдин кызыл китебине 1978 жылы киргизилген. Айгүл гүлү Баткен областынын Кара Булак кыштагында өскөн өсүмдүк. Айгүл 7-8 жылда бир гүлдөйт. Гүлдүн уругунан өсүп чыккан соң 7-8 жылдан кийин гана гүлүн ачат. Эгерде үзүп алсаң, гүл өспөй калат. Айгүл таш корого 2008 жылы Баткен областында Токой чарба бөлүмүнө өткөрүлүп берилип, 2001 жылы тоонун тескей тарабы тосмолор менен тосулган. Айгүл таш мамлекеттик коргунун жалпы аянты 254 гектарды түзөт. Ал 1978 жылы коргоого алынып, 2004 жылы бул гүл Кыргызстандын кызыл китебине киргизилген. Андан кийинки коргоого алынган гүл бул жоогазын гүлү. Бүткүл планетада жоогазындын 80 гана түрү бар экендигин эске алганда, кооз флоранын 70 түрүн Борбордук Азиядан кездештирсе болот.
Бүгүнкү күнү көпчүлүк жоогазындардын мекени Голландия деп эсептешет, бирок ал андай эмес. Албетте Голландиянын бизге элет гүлдөрү жана өстүрүлгөн сорттордун гүлдестелери келет. Бирок Борбордук Азиядагы ушул өсүмдүктөрдүн мекени болуп саналат. Жана ушул түрдүн жапайы өкүлдөрүн азыркы күнгө чейин сактап келет. Жоогазындар өтө байыркы өсүмдүктөр. Алар 10 миллион жыл мурун пайда болгон. Голландияга 16-кылымдын аягында жана Осман империясында элчи болуп иштеген Кызыл лилиянын гүлдестелерин Австрия императору Максимилиан II дипломат Одже де Бусбек алып келген экен. Ал эми Австриянын борбору Венадан профессор Каролус Клузиус Голландияга алып келген. Бул гүлдөрдүн падышасы болгон ал Грейх жоогазыны болгон. Мына ошентип азыркы күндө Грейх мандалагы дагы бизде чектүү гана аймактарда сакталып турат. Чүй Кыргыз ала тоолорунда, Талас ала тоолорунда. Демек, гүлдөрдүн падышасы болгон жоогазыны, Грейх жоогазыны же болбосо бул гүлдөрдүн падышасы деп айтсак болот экен. Мына ушу гүлдү алып барып өстүргөн Голландия мамлекетин Европадагы жоогазындардын бейиши деп аташат. Мына балдар, өзүңөр көргөндөй, республикабыздын тоолуу рельефи көптөгөн табигый өсүмдүктөрдүн сакталып калышына шарт түздү. Мына ушул сакталып калган өсүмдүктөрдүн уруктарын азыркы күндө башка мамлекеттерде алып кетип, аларды жасалма жолдор менен башка түрлөргө айландырып жатышат. Мына ошондуктан биз өлкөбүздө өскөн ар бир өсүмдүктү, чөптү сактап, мына ошолорду дагы көбөйтүп, айрыкча гүлдөр гүлдөгөн убактарда жана урук чачкан убактарда гүлдөрдү үзбөшүбүз керек балдар. Мына ошолорду сакташыбыз керек. Алар өздөрү менен өзү көбөйгөн, айрыкча табигый шартта өскөн, өзгөчөлүккө ээ болгон өсүмдүктөр бар экендигин эсибизден чыгарбайлы. Ошондуктан балдар, өлкөбүздөгү ар бир жаныбар, ар бир өсүмдүк бул биздин келечегибиз жана биздин байлыгыбыз. Ушуну менен сабагыбызды аяктайбыз. Кийинки көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар.